Жалал Абадтын жерги талынан сиздерге мына эми үчүнчү атты көрсөткөнгө даярданып турабыз. Бул атыбызды даярдап чыгып алдык. Эми сиздерге бул аттан алгач маалыматын берип алалы. Бунун жашынан баштайлы. Канча жашта экен азыр? Жаш күчтүү болду да, 3 жашар болду. Бул дагы 3 жашар, э? Көрүнүшүндө ушул кара байырдан эле көрүнүп турат. Карабайыр, таза карабайыр. Таза кара байыр. Ушул жерден эле чыккан го дейм, э? Жалал Абадтын аттарынан экен. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болуп жатат? Ден соолугу жакшы, ичип жегени. Улактаргачы? Улакка салып үйрөтүп атабыз, үйрөнүп калды. Эми үйрөтүлүп жатат, э, улактарга. Өтө сонун. Үйрөнүп калды. Сиздерге жакындан көрсөтөлү. Кабак баштарынан көрсөңүздөр болот. А кечээ да улактарга барды, э? Кандай экен эми? Бир аз сыйрылган жерлери бар экен. Жок. Туяктарында. Салып көрүп алабыз. Улактарына жооп дейт. Аттын болгонун сиздерге көрсөтүп, айтып деп турабыз. Демек, өзүңүздөр дагы келип, жакшылап чаап, минип көрсөңүздөр болот экен. Кара туяк, моз туяк дегендерден мына ушул аттан көрүп турабыз. Мындай аттар дагы күчтүү аттардан болуп калчу эле. Эми бастыралычы, бастарынан бир эки көрөлү. Өзүн алып жүргөндөрү жакшы экен. Баштарды көтөрүп, жайдары жүргөн аттардан десек болот экен да. Тез экен мына. Быйылча теке улактарга чаап, кийинки жылдан ушул чоң аламан улактарга салса болгудай, чоң жыйындарга. Себеби мындай аттар азыр аламан улактарда көптөгөн бир жакшы ийгиликтерге жетишип жатат да. Ат жаныбар. Чуркагандары да жакшы экен. Өтө жакшы. Өтө мындай аруштуу чуркайт экен да, көрдүңүздөр. Күлүктүгүндө сөз жок. Эми сатуучубуз айткандай, улактарга жооп деп жатат. Улактары жакшы болгон болсо, ошол аттан дагы көптөгөн бир жакшы ийгиликтерге жетишсе болот деп ойлоп жатам да. Болот, өтө сонун. Оозу жумшак эле экен, э? Жумшак. Мындай жоош элеби? Жаман өнөрлөрү жок, э? Жаш балдар караганга, мингенге дегендей. Тээп тиштеп жаман өнөрлөрү жок. Өтө сонун. Баасын айтыңызчы, канча дейсиз бунун? Баасы 250. Соңу 250 миң деп атасыз, э? Сүйлөшүүлөр болот. Болот. Албетте, айтылыш баасы, урматтуу көрүүчүлөр, 250 миң сомго коюлат. Ал айтылган бага сатылбайт. Келип сүйлөшүп, экрандагы номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Сиздерге 3 аттан маалымат бердик. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейжи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.